Ош шаарынын тургундары, урматтуу Facebook баракчабыздагы достор, бүгүн мына эртең менен биз Кең Сай массивинде элдер менен жолугушуп, ушул Кең Сай массивинде сиздерге баарыңыздарга маалымат болгондой, ошол жерге мурун генплан бекитилип, ар бир жашоочуларга жер тилкеси бөлүнүп, ошол жерде мына токтом негизинде көбү госакт алып жана кызыл китеп алып, ошол боюнча бүгүнкү күндө биз элдер менен жолугушууда ошол маселени караганбыз. Бул жерде биз мына жакшы мэрия тарабынан жакшы бир пландар коюлуп, ошо шаарчаны, Кең Сай массивиндеги тездетип, ошол жерде мындай өнүктүрүү максатында биз ошол көп кабаттуу үйлөрдү салуу боюнча маселе көтөрүлгөн эле. Бирок мындай көпчүлүктүн, ошол жердеги жашоочулардын кайрылуусу менен мен сиздерге айтып койгум келет: мына башка сөздөргө ишенбеңиздер, ал жерде мына жерлерибизди алып коет экен, токтомдорду жокко чыгарып коет экен, биздин мына госакттарды жокко чыгарат экен деген эч кандай маселе жаралбайт. Бул боюнча мен дагы бир жолу сиздерге кайрылып кетким келет. Урматтуу жашоочулар, урматтуу токтомдун, госакттын ээлери, ошол Кең Сай массивинен алган, бул жерде негизинен бир эле биз максатта ошол Кең Сай массивин жандандырып, ошол жерде элдердин жашоо шартына жакшы бир шарттарды түзүү боюнча биз жолугушууларды өткөргөнбүз. Ошон үчүн мен айтып кетким келет: токтом, госакттар эч кандай жокко чыгарылбайт. Кандай сиздер алсаңыздар, ошол бойдон сиздерде калат. Бул Конституцияда да жазылган, мыйзамдуу боюнча да сиздердин укугуңуздар бекитилген. Ошол Кең Сай массивинде алган жер тилкеңиздерге кандай үй салып, кандай ой максаттар болсо, ошол бойдон кала берет. Мен дагы бир жолу ушуну сиздерге тастыктап айтып койгум келет: госакт менен токтомдор эч кандай жокко чыгарылбайт. Андай сөздөргө, андай башка дагы ушул бузукулардын сөздөрүнө эч кандай ишенбеңиздер.